Саламатсыңарбы достор, сабагыбыздан анары улантабыз. Бул сабакта вид менюсун карайбыз. Вид менюсу ушул барактагы объекттердин жайгашуусун ар кандай форматта көрсөтүү үчүн колдонулат. Вид менюсунун командаларына кайрылалы. Биринчиси упрощенный каркас. Башкача айтканда жөнөкөйлөтүлгөн каркас. Эгерде муну мен көрө турган болсок, силер көрүп тургандай биздин растрдык түстүү сүрөтүбүз ак кара түскө айланды. Ал эми калган боеолгон айланаларыбыз ичинде боёк жок көрүнүп атат жана башка ошондой эле эффекттер дагы көрүнгөн жок. Бул эмне үчүн керек? Мисалы үчүн биздин барагыбыздагы объекттердин саны көп болсо, алар менен иштөөдө алардын жылдырууда же болбосо эффекттерди колдонууда анын компьютердин ээси абдан көп эсти талап кылып, алардын иштеши дагы жай боло баштайт. Мына ошондой кемчиликтерден кутулуш үчүн мына ушундай форматта көрүп алып, анан аны ар кандай жылдырып жана башка аракеттерди жасай берсек болот. Ошондой эле кийинки командасы каркас. Мунун биринчи командадан айырмасы, мында эффекттер көрүнөт, бирок каркас түрүндө гана. Бардыгы бул жерде деле эч кандай боёгу жок көрүнөт, бирок эффекттердин каркасын көрүп турасыңар. Андан кийинки черновой. Мында түстөрү менен болот, бирок оригиналдуу түстөрүнө караганда, оригиналдуу сапатына караганда бир топ начар сапатта көрүнөт. Бул дагы ошол эсти экономдоого мүмкүнчүлүк түзөт. Андан кийинки командабыз обычный, кадимки шартта, бирок ушундай болсо дагы анын оригиналдыгына караганда сапаты төмөнүрөөк. Андан кийинки командабыз расширенный. Мында болсо биз кандай сапатта көрсөк, мына ушундай сапатта көрө алабыз. Андан кийин пиксели. Мында болсо ушул сүрөттөрдүн жана объекттердин ар кандай пикселдерге ажыратып көрүү мүмкүнчүлүгү каралган. Андан кийинки пиксели, буларды карабайбыз жана башка. Полный экранный просмотр кийинки бөлүктөгү командалар, бул жалпысынан баракты карабага арналган. Мисалы полный экранный просмотр, мында силер көрүп тургандай эч кандай менюлар дагы жок, барактын өзү жана объекттерди көрө алабыз. Эскейпти басып кайра ордуна алып келебиз. Андан кийинки командабыз просмотреть только выбранные. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Демек, эгерде мисалы сүрөттү бөлүп ала турган болсок, эгерде сүрөттү бөлүп ала турган болсок, мындан виттен просмотреть только выбранные десек, анда биз ошол сүрөттү гана көрө алабыз, калгандарын көргүзбөй калат. Escape. Андан кийинки командабыз вид порядка страниц. Муну бассак, мына бул иштеп аткан ишибизде канча баракча болсо, ошол баракчанын баарысын ушундай кылып көрсөтүп берет. Ал эми бул баракчаларды мындай жылдыруу менен алардын жайлашуу ордун оңой эле өзгөртсөк болот. Андан кийинки команда диспетчер. Вид порядка страницти көрдүк. Диспетчер видов. Мында болсо диспетчер видов деген панель келип чыгат. Мына ушул жерден панелден ар кайсы инструменттерин тандап алып, каалагандай форматта көрө берсек болот. Андан кийинки командабыз, бул командалар линейка, сетка, направляющие, показать, включить, ролловер. Мына башкача айтканда жардамчы инструменттерди көрсөтүүчү атайын командалардын тобу. Бул жерде жардамчы инструменттер катары эмнелер эсептелет? Мына биринчи эле линейка, же болбосо өлчөөчү сызгыч. Өлчөөчү сызгычтын y боюнча 0
жана x боюнча 0 экөөнүн кесилиши ушул барагыбыздын төмөнкү сол жактагы бурчуна туура келет. Ушундай эле мында линейканы алып салсак болот. Мына линейка деген жерден белгини алып салсак, анда линейка көрүнбөй калат. Кайра коюп койсок болот. Жана сетка деген берди, сетка документа, сетка базалык линия жана башка. Эгерде сетка документа десек, жалпы документти документке торчуну коюп берет. Бул торчулор эмне үчүн жардам, кайсы учурда керек болот? Албетте, ар кандай объекттерди жайгаштырууда алардын түздүгүн көрүш үчүн, аларды ар кандай орду боюнча, ар кандай жагы боюнча түздөөдө албетте сетканын же болбосо торчонун жардамы абдан эле чоң. Показать границы, выход за обрез, печатаемая область. Бул ушул документти үстү басып чыгарууда колдонулуучу командалар. Мисалы границы страницы десек, ошол басылып чыгаруучу, чыгарылуучу бизди барактын чектерин, басылып чыга турган чектерин так көрсөтүп берүүчү команда. Андан кийинки командаларыбыз байланыштырат. Башкача айтканда, мына пикселдерге байланыштырат, торчого байланыштырат, базалык линиялар торчосуна байланыштырат. Направляющий, направляющий дегенибиз мына бул жердеги сызыктар. Муну жылдырсак болот мындай кармап алып. Ушул багыттоочу сызыктарга байланыштырат жана башка. Жана акыркысы настройка. Бул настройканы жалпы программа, Corel Draw программасын өзгөрткөндө, ошол Corel Draw программасынын параметрлерин өзгөртүүдө, ошолдун настройкасын кароодо, ушул настройка деген менюну да, команданы дагы карап чыгабыз. Анда эмесе ушуну менен бул сабак аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча саламатта болуңуз.